Саламатсыңарбы, урматтуу кыргыз элим! Бул видеону киргизген себеби, кыздар жөнүндө кичинекей сөз айтып кетейин. Мына, кыргыздын кыздары, раз Москвага келгенден кийин иштеп кетпейсиңерби? Кайсы улут квартплатаңарды төлөп койсо, астында бир ай безмет болуп жүрөсүңөр. Жаман көрбөгүлө, таза жүргөн кыргыздын кыздары дагы бар. Ошо таза жүргөн кыздарды дагы силер булгап бүттүңөр. Тажиктер айтат: «Кыргыздын кыздары биз үчүн Москвага сатууга келген», — дейт. «Курсагын тойгозуп койсок, сүткө тойгон күчүккө окшоп жаныбызда секирип ойноп жүрө беришет», — дейт. «Квартплатын төлөп койсок, бир ай менин астымда безмет», — дейт. Мындай айтканда, кыргыздын кыздары лөлүдөн айырмаңар жок калды го. Тилемчиленип, көрүнгөн улуттардан квартплатаңарга акча суранып жүргөнүңөр жүргөн. Кайсы улут квартплатаңар төлөп койсо, астында бир ай безметсиңер. Мындай айтканда, кыргыздын кыздары ушу башка улуттар менен жүрүп кеткен кыздарга силер күнөөлүүсүңөр, кыргыздын балдары дейсиңер. Биз күнөөлүү болгудай, колу бутуңарды кармап, ошол башка улуттардын астында биз байлап берип, кармап берип атабызбы? Бир башыңарга төрт тажикти илесиңер. Бир тажиктен 5000 аласыңар, квартплатаңарды төлөйсүңөр. Бир тажиктен алып туруп, кийимиңерге аласыңар. Бир тажиктерден жеген ичкениңерге, бир тажиктен алып туруп, ата энеңерге жөнөтөсүңөр. Ата энеңерге ошол арам акчаны жөнөткөндөн кийин атаңер кандай адам? Илгертен айтылган сөз бар: «Апасын көрүп, кызын ал», — дейт. «Энесин көрүп, кызын ал» деген сөз бар. А силер келечекте кандай эне болосуңар? Ошо кыскача кичине сөз жаздым эле кыздар жөнүндө. Тамеки тарткан тажик кызын көрдүңөрбү? Арак ичкен азер кызын көрдүңөрбү? Ошолордой ыйман жокпу кыргызымдын кыздарында? Же кыргыз кызы сойку болуп бүттүңөрбү? «Квартплатымы төлөп турсаң, чечип берем» деген чечен кызын көрдүңөрбү? Көчөлөрдө көрүнгөн улут менен кыска кийинип алып, көрүнгөн жерде өбүшкөн өзбек кызын көрдүңөрбү? Кафелеп жүргөн кавказ кызын көрдүңөрбү? Кафелерди көзгө илбей, «Мен келечекте сойку болом» деп туруп, кальян чеккен корей кызын көрдүңөрбү? Арам акча менен жашаган араб кызын көрдүңөрбү? Эмне аларчалык боло албайсыңар? Же кыргыз кызы башка улуттардын астында безмет болуп, акчасына суусап өлдүңөрбү? Заманыбыз бузулгандай туюлат. Кыздар жүрөт көчө тентип, аралап. Кыргыз эли намыскөйлүк калк келген. Таштагыла, жакшы жолго алып барбайт. Байлык десе, адашасың түз жолдон. Дене сатып, чоң жумушка орношкон. Жок болсо да эми ошондойлор арадан. Кыргыз кызы оңолобу о качан? Сен укпадың энекеңди, «Билем, билем» дедиң сен. Титиреген эриндериң муздадыбы таштан? Сүйөм, сүйөм, сүйөм дедің сылапты. Бол, силер. Эже, кеттикпи? Ой, моюнкта деген жанагы фирма боюнча дейсиң го, ошону айтып бератам. Баланы таппай элем, баланы таптым. Ой, эже, жүрүңүз, машинага чыгып, машинага. Мен машинеңерге отурбаймын. Мен өзүм уходу менен келдим. Барып алыңыз, слишком. Кетем. Сен мени жакшы үйдө. Мына, барып алдыңа тартып келгем, өчүрбөй тартып келгем. Ол жерде кыргыз эжелер, чоң чоң эжелер уялбай өзбек балдары менен жүрөт. Ол жагында дагы бир жаш кыз бар экен. Чоң эле эжелер уялбай кайра кыргыздар өзбектер менен жүрөт. Тарта бер, каалашынча тарта бер. Кыргыздарчы, өзүңөр ушинтип иштебей жүрүп, силер намыстангыла. Ой, кудайга шүгүр, ишибиз бар. Иш болуп, эмне иш болбой. Ошол ишиңер мененчи Ким ал, көпкө ким узабайсыңар да, мен ошондой дейм. Эмне болуптур? Кимдер менен жүрөсүңөр? Өзбектер менен дагы канча? Киргизем деген. Өзбектер менен дагы канча жүрөсүңөр? Дагы ошол жерден. Кудайга ишибиз ак болсун. Уялчы, а? Энеңди немени. Ким бул өзбектер? Кайдан таанышып калдыңар? Кайда жатып жүрдүңөр? Сүйлөгүлө ачыгын. Эй, башымды оорутпачы. Башыңды оорутпай эле. Эмне деп атасың сен, а? Эмне деп атасың сен? Көрбөйсүзбү, бети жок, жок, кудайга өзү. Бети бар силер ушуну кылып аткан, мен эмне кылышым керек? Вообще уяты жок, бети жоктур. Бир жолу кармаган, анан элдин баарын ошентип ойлойт. Ошентип эмне отурасың анан? Ойлобосом эмне отурасың анан азыр? Негизи пас адам ушундай неме кылып. Ойлобосом эмне отурасың анан азыр? Кимдер менен отуруп, эмне иш кылып жүрөсүңөр? Сага окшогон пас адам менен мен сүйлөшпөймүн дагы. Только Бакыт байкени алып келиш керек. Только өзбектер менен сүйлөшөсүңөрбү? Бакыт байкеңе тааныйм мен. Каяктан тааныйсың? Алайдан болобу? Чал, азыр чал ошо Бакыт байкесин, чал. Кыргызстандабы? Бизде, биз ошол Бакыт байкенин кол алдында иштейбиз. Кол алдында Биз иштеп. мондай көчөдө жүргөн адам эмес. Бүгүн эле жүрүп атасыңар Кудайга көчөдө. шүгүр, биз бүгүн айтып берип атабыз. Кайсы өзбектер менен жүрүп атасыңар? Ишиң болбосун. Байке, сразу. Еще дагы айтып беребиз. Интернетке сразу свой сохранить этип атпайбы? Биздин канал Ютубта жазылганды унутпаңыз.